27 жаштагы Адилет Токтогуловтун Москва шаарына барганына 7 ай болгон. Ошондон бери калаа ичинде тамак ашташып курьер болуп иштейт. Учурда мекендешибизди Россияда мигранттарга талап күчөтүлүп жатканы тынчсыздандырууда. Былтыр 29 декабрдан тарта күчүнө кирген мыйзамга ылайык аталган мамлекетке жумушка орношом деп келген ар бир чет элдик жаран жеке маалыматы киргизилген ID карта алышы керек. Ага ээ болууну каалаган адам дактилоскопиялык каттоо, башка жатканда милдеттүү түрдө манжа изин өзүнүн сүрөтүн тапшырышы шарт. Ошондой эле 30 күндүн ичинде медициналык текшерүүдөн өтүшү зарыл. Мунун баарына кошумча каражат талап кылынат. Анын үстүнө мигранттар Россия аймагына кирген сайын медициналык кароодон өтүп турууга тийиш. Биз азыр Москвада эмгектенебиз. 29 декабрдан баштап жаңы закон киргизишти. Бул дактилоскопия, тагыраак айтканда отпечатка пальца, медосмотр ошо 3 ай сайын өтүп туруш керек экен. Биз ошо биздин бийликтен суранат элек хотя бы бир жылга узартып берсе мигранттарга аябай эле жеңил болмок. Россияда иштеп жүргөн мигранттардын көйгөйү бүгүн Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында бир катар депутаттар тарабынан көтөрүлдү. Эл өкүлдөрүнүн айтымында азыркы тапта миңден ашуун кыргызстандык жаран медициналык кароодон өтүү үчүн кезекте турат. Ар бир маалымат үчүн 6000 рубльдан төлөп жатышыптыр. Президенттин өкүлүнө президент дагы биздин президентке, Россиялык президентке ушул кайылса, себеби, ачык эле сүйлөш керекпиз. Же таптакыр мигранттар тияктан кеч керекпи? Же кандай болот? Себеби бул мыйзам менен чындыгында проблемалар бир топ эле пайда болду. Же алар Россиялык жаранды алыш керекпи? Же давайте анда жарандылык боюнча сүйлөшөлү, эки атылдык боюнча, ушундай эки жарандылык боюнча макулдашууну түзөлү. Жогорку кеңеш менен мамлекеттик дууманын ортосунда биргелешкен деп түзөбүзбү? Же жогорку кеңештин бир тараптуу кылып түзөбүзбү? Бир комиссия түзүп туруп эле ошол Россиянын эң чоң шаарларында иштеп аткан биздин жарандардын абалы жөнүндөгү маселени бир сыйра барып көрүп келиш керек. Себеби ал жерде аябай момундай социалдык маселе толуп турат. 1,200,000 жакын кыргыз жараны ал жакта иштеп атат. Анда биз кош жарандуулук жөнүндө маселени коюшубуз керек болот. Эгерде алар милдеттүү түрдө мажбурлап Россия атоолдугун алууга мажбурлап аткан болсо, алар кандай кылыш керек? Киндигин үзө албайт. Ошондуктан биз алардын маселесин карашыбыз керек дагы өтө чоң даражада сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшүбүз керек. ЕЭПке киргенде биз 4 эркиндик алганбыз. Бул товардын жүрүшү эркиндиги, биздин жумушчулардын кыймылы, капитал жана кызмат көрсөтүү. Медицинский осмотр өтүш керек же андай ушул бир шылтоолор менен бизге чектөө болуп атат. Капиталдын жүрүшү Россиядан биздин балдарыбыз Кыргызстанга акчаны өткөзүш үчүн ал жерде да чектөө бар. Биздин ЕЭПте 2 министрибиз бар. Бул жерде мурда кызматы жок болгондо аябай жакшы кооз сөздөрдү сүйлөйт эле. Ошо эки министрдин дагы үйүнө чыкпай калды дагы. Евразия экономикалык комиссиясынын эмгек миграциясы жана социалдык коргоо департаментинин директору болуп былтыр октябрда мурдагы вице премьер министр Алтынай Өмүрбекова дайындалган. Аны менен байланышканыбызда бул маселе боюнча өткөн жылдын ноябрь-декабрь айларында Кыргызстандын Россиядагы элчилиги, Россиянын ички иштер жана саламаттыкты сактоо министрликтеринин өкүлдөрүнүн катышуусунда эки жолу жолугушуу өткөрүлүп, расмий Бишкек тарабынан бир нече сунуштар айтылганын билдирди. Бул мыйзам 30 күндүн ичинде эмес 90 күнгө чейин узарткыла, балким келген жарандар ушул 30 күндүн ичинде так аныктай албайт, калабы же калбайбы, иштейби же иштебейби деп ошол үчүн 90 күн кылгыла шарт бергиле. Анан жанагы 6 жаштан 18 жашка чейин балдарды кылуу менен бул мыйзамдан бошоткула, жанагы дактилоскопия менен изилдөөдөн өттөлө койсун деп ошондой сунушту, дагы бир эки сунушту бердик. Эми жооп күтүп атабыз, кандай кабыл алышат. Бирок акыркы биздин консультациябызда ички иштер министрлигинин жана саламаттык сактоо министрлигинин өкүлдөрү алар айтты, биз болсо ушул эки айдын ичинде дагы бул мыйзамга бир топ өзгөрүүлөрдү киргизген жатабыз деп. Жанагы 3 айда бир эмес, бир жылда бир
өткөндө калып, биз эми күтүп атабыз кандай реакция болот. Жогорку кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитети бул маселеге байланыштуу мамлекеттик думага кат жолдогону маалым болду. Депутат Жанар Акаев ЭАЭПке кирген өлкөлөрдүн жарандарына бул мыйзамдын тиешеси жок болушу керек деп эсептейт. Мамлекеттик думанын орусада биздин кесиптешибиз комитеттин төрагасы Калашников мырзага дагы кат жаздык, ушул мыйзамды кароодо өзгөртүү киргизип берсеңер деп. Анагы Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө өлкөлөрдөн башка өлкөлөргө деги эле бир сүйлөм жазылса мисалы, ошондо биздин мекендештерди жана андай мындай азаптан сактап калабыз да. Эгер бул ишке кирсе, азыр ар бир мекендешибиз сүрөткө түшүп, медициналык кароодон өтүп, эми кээ бир жанагы медициналык кароодон өткөндөн кийин кээ бир анализдердин жыйынтыгы мисалы бир айдан кийин чыгышы мүмкүн. Бир топ убакыт талат. Экинчиден жана дактилоскопия деп атабыз, жана бармагы менен кирип мындай бир топ азап. Ошон үчүн мекендештердин тынчсыздануусуна толук негиз бар. Былтыр Москва шаарынын мэри Сергей Собянин чет элдик жумушчу күчү жетишпей жатканына карабастан, андан толугу менен баш тартууну сунуштап, курулушта иштеген мигранттардын санын азайтып, россиялыктарды жумушка алууга чакырып, ал тургай муну жүзөгө ашыруу боюнча план иштеп чыгууну тапшырганы маалым. Бирок жергиликтүү курулуш компаниялары муну куруу кыял катары сыпатташкан эле. Ага карабай Россиядан мигранттарга талап барган сайын күчөтүлүүдө. Айрым аймактарында жада калса чет өлкөдөн келген жарандарга иштөөгө тыюу салынууда. Калуга, Тюмень, Югра региондорунда эмгек мигранттарына коомдук тамактануу, транспорт жана чекени соода тармагында патент менен иштөөгө эми болбойт. Буга жергиликтүү калктын чет элдиктер менен болгон жаңжалдар себеп болгону айтылууда. Түшүнүп турам, айрым учурда биздин жаш балдарыбыз Москвага барып же Россияга барып, ал жерде мына мисалы үчүн тажиктер менен мушташып жүргөн, бул жергиликтүү жамаатка мындай кандай бир тоскоолдук кылат, анан жакпайт. Ошондуктан алар ушул чара болуп атат. Ар бир мамлекетте чет жактан келген жарандарга чектөө коюшкан адамдар болот, аны түшүнсө болот. Бирок биз баарыбыз тең Евразиялык экономикалык бирикмеге киргенден кийин биз бирдиккен территория болгондуктан бизге кандай бир өзгөчө мамиле болуш керек болчу. Россиянын Ички иштер министрлигинин 2021 жылга карата берген расмий маалыматы боюнча ал жакта жүргөн кыргызстандык жарандардын саны 1,100,000 түзөт. Ал эми иштеп жүргөн мекендештерибиз 900,000 чукулдайт. Бүгүн депутаттардын басымдуу бөлүгү Россиядагы эмгек мигранттарынын ишин жеңилдетүү боюнча аракет көрүү керектигин айтканы менен бир дагы эле күлү сыртта жүргөн мекендештерибизди Кыргызстанга кайтаруу үчүн аларга жумуш орундарын түзүү боюнча маселе көтөргөн жок. Нурзада Сыдыкбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС.